деги клеткалар бар, баардык адамдарда эле эмес, даже бизде курт кумурскалардын да мээси бар, любой баардык жандыктардын баардыгында тең мээ бар. Ошол мээбизде бизде кандайдыр бир нейрондор бар экен да. Нейрондор деген булар клеткалар. Ар бир нерсе майда көзгө көрүнбөгөн клеткадан турат деп окуганбыз, мектептин курсунда деле окуганбыз, өзүбүз билебиз. Биздин ар бир денебиздин ар бир мүчөсү өзүнчө бир клеткадан түзүлгөн да. Ошол клеткалар биригип отуруп, мисалы ар бир бөлүктөр түзгөн. Башты, колду, бутту, денени дегендей сыяктуу да. Ошол сыяктуу эле биздин мээбиз дагы майда клеткалардан турат экен да. Ар бир клетканын өзүнүн функциялары бар да. Ар бир клетка бир кандайдыр бир нервтерди же болбосо организмдеги кандайдыр бир мүчөсүн кыймылдатканга же болбосо ар бир адамдагы денедеги баардык нерсени кабыл алганга бир өзүнүн бөлүктөрү бар да. Ошол бөлүктөрдүн ичинен мээде дагы бул өзү адамдын баш мүчөсүндөгү бир бөлүгү. Ошол бөлүк дагы бир майда клеткалардан турат экен да. Мына ошол клеткаларда биздин өзүбүздүн жашообузда жашап жаткан көрүнүштөрдүн баарын кабыл алган, калыптанып калган ошол мээдеги ошол майда клеткалар экен да. Калып калган көп эле адамдарда бар ошондой. Бизде ошондой бир өзгөчөлөнгөн мээде клеткалар бар экен. Ошол клеткалардан анан биздин жашообуздун маңызы көрүнүп турат экен да. Мисалы бизди курчап турган адамдар менен биз ар кандай мамиледебиз да. Ар кандай мамилебиз. Көрүнүшүнөн эле байкасаңыздар, кээ бир адамдарды карап баратканда мен мурда муну байкачу эмесмин. Ошол кийин уже акыркы жылдары ошолорду байкала баштадым да. Мага мурда сезчү эмесмин, кийинки убактарда сезе баштадым. Сиздердин жашооңуздарда байкасаңыздар, сизди курчап турган адамдарды караганда ошолордун лицосунан, бет түзүлүшүнөн ар кандай мындай көрүнүштөрдү байкайсыңар да. Мисалы, мен көпкө чейин мындай жылмайып, күлүп сүйлөп, мындай жылмайып, адамга мындай жакшы мамиле кылган адамдар менен бат сүйлөшчүмүн дагы. Анан мындай кабагым бүркөп, аябай жини келип аткан адамдарды караганда мындай көп сүйлөшө алчу эмесмин да. Мындай коркуп турчумун, потому что ал бир жаман кагып жиберет же бир мындай жаман мамиле кылып коет деген ушундай бир сезимдер болчу эле да. Ошон үчүн мен ал адам менен сүйлөшө алчу эмесмин да. Бирок ошо күлүп жайнап мындай адамга мындай жылуу мамиле тартылып аткан адамдар менен бат сүйлөшүп кетчүмүн да. Көп адамдар ошондой да. Биз өзүбүз сезбейбиз, бирок сезбегенибиз менен мындай байкап көрсөңүздөр, өзүңүздөр ошондой сүйлөшө турган адам менен сүйлөшүп кетесиздер. Мындай кээ бир адамдар менен бир немкени сурасаң деле кагып койсо, мындай жаман болуп өзүңүзчө мындай башкача болуп калып калат да. Анан мен бир таанышым бар эле да. Ошол таанышымды мына ошол жылдарга чейин байкачу эмесмин, бирок бир күнү экөөбүз сүйлөшүп калдык. Ошо сүйлөшүп отурсак эле мындай сиздер мындай телефондон көрдүңүздөр беле? Телефондун бир функциясы бар да. Ошол функцияны ачканда сиздин лицоңузду көрсөтөт. Сиздин лицоңузду кандай абалда экенин айтат да. Ошол эмени экранга бетиңизди койгондо, ошол функциясын иштеткенде сиздин лицоңуздун немесин көрсөтөт. Кандай абалда экенин да, жиңиңиз келип атканын, же болбосо жылып, же мындай жылмаюуда экениңизди, ошол канчалык деңгээлде адамдын мындай лицосу кандай абалда экенин көрсөтүп бере турган ушундай бир функциясы бар да. Анан ошол эмени караганда мындай лицонун өзгөрүшүн байкап айтып турат да, мынчалык процентте мына кабак бүркөп, ошол жанагы астындагы эле ошол эмелерде, рисуноктардан жана мультфильмдин эмелери менен көрсөтөт да. Ошондо адамдын мындай бетиндеги, жүзүндөгү ошо злость, мындай жини келгенин, ошолордун баарын байкап турат. Ошол сыяктуу ошол менин таанышымды мен караганда мындай сүйлөшкөндө бир башкача мамиле менен сүйлөшчүмүн да. Анткени мен аны менен сүйлөшсөм, ал же кагып жиберип, же бир мындай ушундай бир нерсе кылып, мындай грубо мамиле кылып ушинтип сүйлөчү эле да.
Анан мен муну аябай мындай кыялы жаман, аябай оор адам деп элестетчүмүн. Көрсө кыялы деле жакшы экен болгону гана мен ошо сүйлөшүп отуруп ушунчалык бир эме көп нерсени таң калып билдим да. Көрсө ал адам такыр ыйлабайт экен да. Ыйлабайт экен. Анткени ал айтып берип атпайбы, мен деген эркектер менен иштейм дейт да. Мен жумушум жалаң эркектер менен байланыштуу дейт. Эркек адамдар келип иштешет дейт. Бүт баары мындай жестокийрээк, мындай катуу, мындай грубый мамиле жасашат дейт да бири-бирине. Анан ошолордун мамилесине жараша жооп берип атып, мен да ошондой болуп калгам. Анан жакын эле бир тууганынын баласы чарчап калган экен, кичинекей төрөлгөн баласы. Ошондо дагы мындай чоңоюп калган дейт, 1,5-2 жаш болуп калган бала чарчап калса дагы ошону көрүп жүрүп, ушунчалык согунун, жакшы көрчүмүн дейт, мындай өп, кучактап, ушундай жакшы көрсөм дагы дейт да, ошол балага такыр мээримимди берип атсам дагы дейт, ошол бала чарчап калганда дейт, мен ошого да ыйлаган жокмун дейт да. Анан сен эме кандай эме өзүң мындай курчап турган адамдардан эмнени байкайсың десем, ошол көбүнчө ошо мындай жаман нерселерди көрөт экен да. Башка адамдардан только мындай кыялдарын, жаман жактарын эле көрө берет экен. Ошону айтып берип атпайбы? Анан мен кинону көргөндө да дейт да, телевизордон кээде кино көрөм дейт. Кино көрсөм дагы мен жанагындай мындай жашоонун кинолорун көргүм келбейт дейт да. Мен жанагындай ужастарды, ушундай коркунучтуу фильмдерди, же болбосо жанагындай убийцалар, же бир мындай киши өлтүрүп, антип ушундай жаман кинолор барбы? Ошондой жестокий кинолорду көрөт экен да. Көрдүңүздөрбү? Ошонун баардыгы тең анын ички дүйнөсүндө, ошол мээсинде калыптанып калгандагы ал жашоонун баарын тең ушундай мындай тоскоолдуктарды, кыйынчылыктарды, жаман нерселерди көрүп, ошол жүзүндө калып калган экен да. Анан мен муну эмне үчүн айткым келет? Сиздер бирөө менен сүйлөшүп атканда, же болбосо бирөө менен байланышып атканда байкасаңыздар, адам ошол адамдын жүзүнөн башка адамдардан мындай жаман жестокость, же болбосо мындай эмелерди, мыкаачылыкты, же болбосо мындай жаман мүнөздөрдү байкагандар болсо, бул адамдын өзүндө бар экен да ошол мүнөздөр. Себеби адамдын мээсиндеги ошондой клеткаларда мурда башынан өткөн нерселерден ошол жерде калыптанып калат экен дагы, ошону башка адамдардан көрө берет экен да. Жана мен айтып аткан ошол менин таанышым башка адамдардан только жаман нерселерди көрчү да. Мындай кырс, кыйкырып, урушуп, бирөө айтса да мындай жумшак жооп берчү эмес да, кагып жооп берчү, мындай жини келип, ыза болгондой, бирөө менен урушуп кеткендей, ушундай мындай катуу бир грубая мындай эме менен жооп берчү да. Ошондо мен ошо сыртынан ошондой жооп берип, эмнеге ушундай деп эле таң кала берчүмүн да, эмнеге эле жини келе берет деп. Бирок мен өзүм мындай аны аябай мындай мамиле түзчү эмесмин, анткени бир кагып ийгенден кийин мындай адам ошол адамдан кача баштайсың го, кагып ийет экен, кой аны жолу ойлогоюнчу деп коюп кетип каласың мисалы. Ошол сыяктуу ал адам ошо башкалардан только бирөө мындай жакшы сөз айтса дагы ага мындай катуу тиет экен да. Бир нерсени сураса дагы ага бир кагып жооп берип, анткени өзүнүн ошол адамдын ичинде только ошондой гана мындай сезимдер бар да. Же болбосо анын баары тең бул мээдеги ошол клеткаларга ошондой нерселер кичинекейинен калыптанып калган да. Анан сүйлөшүп отурсак көрсө, мындай жашоосунда өзүнүн атасы эмес, бакма атасы экен, эмне өгөй атасы экен да, өгөй атасы менен жашаган экен. Ошол өгөй атасынан ушундай мындай жалаң гана ушундай мындай кырс мамилелерди көргөн экен да, эч качан мээрим алган эмес да, Анан ошол эмеге калыптанып отуруп, ошо мээдеги клеткалардын баары ошого толуп калган да. И ошол улам баягы подростковый периоддон өткөндө, чоңойгондон баштап ошондой мамилени гана көргөндүктөн, ошол калыптанып калгандыктан башка адамдарга да ошондой мамиле кылып калган да. Ошон үчүн ар бир адамдарда байкасаңыздар, базарга барсаңыздар деле аябай көп жашоодогу көп нерселерди байкайсыңар да. Кээ бир адамдар муну аябай мындай серьезный кабыл алат чын эле. Анткени ал адамдын өзүндө ошол нерселер бар да.
мына ошол чагылууну башка базардагы адамдардан же көчөдөгү адамдардан же бирөөнүн мамилесинен ошону көрөт да, жини келип кайра ошого кайтарып сүйлөп урушуп талашып кетет да. Эгерде андай нерсе сизде жок болсо, ал нерселерди сиз мейли бул өзүнүн жини келип аткан турбайбы, өзүнүн характери ушундай турбайбы деп басып кетет да. Мисалы мен ошентип эле басып кеттим, мунун характери оор турбайбы, ой сүйлөшпөй эле коеюнчу деп коюп күлүп коюп кетип калчу элем да. Мени менен чогуу жүргөн адамдарга катуу тийгендер кайра аны менен айтышып урушуп кеткендерин көрчүмүн да. Бирок мен бир да жолу урушкан эмес, мындай сүйлөшүп эле, мындай мамиле жооп берип эле сүйлөшүп коюп эле кетип калчумун. Мунун характери аябай оор экен деп коюп элечи, көңүл бурчу эмесмин. Көрсө адамдардын өзүнүн жашоосунда аябай көп нерселер болот экен да. Биз өзүбүз баягы кичине кезибизден эле кандай чөйрөдө жашасак, ошол чөйрөнүн көрүнүштөрү, ошол чөйрөдө болуп аткан окуялар биздин немебизге таасир тийгизет экен да. Ошол мээде сакталып калат экен. Ошол көрүнүштөр калып калса, биз башкалардан көргөндө ошого ответ кыла берет экенбиз да. Аны менен кош айтышып, урушуп, талашып, анын жаман жактарын көрүп, анын кыялдарын байкап көрсө, мунун баардыгы тең өзүбүздө бар болгон үчүн ошол нерселерди башкалардан көрөт экенбиз да. Мына ошол чагылуу биз деле күзгүнү караганда көбүнчө сулуулук үчүн көрүнөбүз, чачыбызды оңдоп алалы, чачыбызды тарап алалы, же болбосо бетибизге боекторду коелу, боенолу, же көзүбүздүн кандай болуп калыптыр, бетибиз кандай болуп атат, крем сүйкөгөндө балким ушинтип эркектерби, аялдарбыз күзгү көрүнүп атканда өзүбүздүн кээде кечпирибизди көргүбүз келет. Ошол көргөндө эле биз эмне кылабыз, өзүбүздүн эле чагылуубузду ошол күзгүдөн көрөбүз да. Менин бетимде мындай так пайда болуп калган турбайбы, менин чачым мындай кыйшайып калган турбайбы деп биз ошол күзгү аркылуу өзүбүздүн көрүнүшүбүздү көрөбүз да. Мына ошол сыяктуу эле башка адамдардан дагы биз мээбизде сакталып калган болуп өткөн окуяларды башка адамдардан көргөндө ошону сезет экенбиз да, байкайт экенбиз да. Ошону биз өзүбүздүн ошону бар экенин билгенибизди башкалар көрсөтүп берет экен бизгечи. Күзгү адамдардын адаттарын же болбосо кыялдарын, кандайдыр башынан өткөн бир жаман нерселерди көргөнүбүз, бул баардыгы тең биздин жашообуздагы окшоштуктарды көрсөтүп берет экен. Биздин жашообузда болуп өткөн нерселер биздин мээде баягы нейрондордо, клеткаларда сакталып калган үчүн бизге ошол башка адамдардын кыялдары күзгү болуп берет экен да. Ошондуктан көп адамдар өзүбүздүн жашообузда эле, өзүбүздү болуп аткан нерселерди эле башка адамдардан байкап көрө берет экенбиз да. Мисалы, сиз эгерде мындай аябай сүйүнүп, кубанып, мындай көңүлүңүз кубанычка толуп, ушундай болуп турган убакта, настроенияңыз жакшы болгон учурда сизде мындай көңүлдүү мындай жакшы маанай болот да, же болбосо ушундай сонун бир мотивация болот. Бул кайсыл учурда болот? Аябай үй бүлөңүздө бир жакшы нерсе болгондо, ошондо кубанычтуу болуп, кимге айтарыңызды билбей мындай эметип аткан убакта башкалардын жаман кыялдарын, жаман нерселерди сиз байкабайсыз да. Байкабайсыз, анткени сиздин нейрондоруңуз ошо кубанычка толуп турган убакыт болот да. Ошол анча-мынча бирөө кагып жиберсе да сезбейсиз, анткени сизде ал көрүнүш жок сиздин мээңизде. Ал кезде сизде кандай кубанычтуу бир сонун сезимдер бар. Мээдеги нейрондордо ошол сезим орноп турган убакта сиз андай нерселерди эч качан байкабайсыз да. Кайсыл учурда сиз көрөсүз, сиздин мээңизде нейрондордо, ошол клеткаларыңызда жаман көрүнүштөр орноп калган убакта, ушундай бирөө менен айтышып кеткенде, урушуп кеткенде эмнелер орноп калат, жиниңиз келип, кыялыңыз кармап, ошол моментте алдыңыздардан бирөө чыгып бир нерсени сурап койсо деле кыйкырып жооп берип, же болбосо катуу бир жаман характерлерди көрсөтүп жибересиз да. Демек сиздин эмне дейт, ал адамда эч кандай күнөө жок, ошонун баардыгы сизде болгон үчүн сизден ошондой көрүнүштөр чыгып, ошондой көрүнүштөр пайда болот да. Сиз көп адамдарчы мындай эң негизги бул күзгү принциби эмнеде?
Мисалы, күзгүнү караганда адамдар көбүнчө өзүн көрөт, өзүн көрөт, өзүңүзгө окшогон сүрөттөлүштү көрөсүз да. Сиз ошо өзүңүздө кандай сүрөттөлүш болсо, башка адамдарга ошону көрсөтөсүз да. Мен жана айткан адам ошол өзүндө мээсинде нейрондордо ошондой нерселер болгон үчүн ал башка адамдарга ошону гана көрсөткөн да. Көбүнчө адамдар башка адамдардан аябай мындай жаман характерди көрүп, жаман привычкаларды, мисалы адаттарды көрүп байкап калса, бул ошол адамда ошондой характер бар экенин белгиси да. Ошондой характер бар экени, ошондой кыялдар бар экени, ошондой бир көрүнүштөр бар экени билгизет. Бул ошол башка адамдардан көрүнөт да. Мисалы, эгерде жини келип характерин көрсөтүп, эметсе, кош айтышып, кыйкырып, аны ответ берген адам, значит, ошого эмне болду? Ошонун мээсинде ошондой бир учурлар калып калган да. Ошондуктан ошого ответ кылат. Кээ бир адамдар айтат го, мен антип тура албайм. Андай нерсени көргөндө мен сразу айтам, бетке айтам. Мен көбүнчө мындай нерселерге чыдап тура албайм, мен беттен алып эле кайра өзүнө ответ кылам дейт да. Мен андайларды көтөрө албайм дейт. Анткени адам ошол адамдын өзүндө ошондой клеткаларында ошондой нерселер сакталып калып калган да. Ошол адамдын өзүндө ошо кандай нерсе калыптанып калып калган болсо, ошону башкалардан көрөт экен да. Мына ошол чагылуу, ошол күзгү нейрондору деп коет да бизде. Ошону арылыш үчүн эмне кылышыбыз керек? Кээ бир адамдар жашоонун кыйынчылыктарын тартты, мен өмүр бою аябай кыйналып жүрүп өткөм, менде деги эле мага бир жакшы бир нерсе болбой койду, канча аракет кылсам да мен жашоом оңолбой койду деген адамдарда ошондой клеткалар аябай өөрчүгөн да. Ошондой клеткалар аябай мээде толтура, ошондуктан ошол адамдардын өзгөрүүнү каалабай, баягы эле көнүмүш адаттарын кайталай берет да. Мен андайды кыла албайм, мен ушундай жашоодо өскөм деп элечи, алып эле же болбосо ошол жашоонун өзүн ошол жашоодо курмандык деп элестетип эле жашай беришет да. Көп адамдар бул адамдардын өзүндөгү текеберчиликтен да, текеберчиликтен. Менде деле мурда бир жиним келгенде эмес, именно башка бирөөнүн жаман жактарын көргөндө жиним келип ыза болуп ушундай эметип кетчүмүн да. Көрсө ошол нерсе менде бар болгон үчүн ошого ушундай кыжырдануу пайда болуп, ошондон жиним келип кетишкен да. Мисалы, сиздер да байкасаңыздар, өзүңүздөрдүн үстүңүздөрдөн акырындан бирден текшерип, байкап чыксаңыздар, көп нерсени ачылыштарды ачып аласыздар да, өзүңүздөрдө эмне болуп атканын. Негизи күзгүдөн деле ар кандай көрүнүштөр көрүнө берет. Мисалы, окуялар, башыбыздан өтүп кеткен ичибиздеги таарыныштар, бирөөгө таарынып калганда, же болбосо ар кандай нерселерди калыптандырып алганыбыз, калыптандырып алсаңыз, мисалы, ар кандай көрүнүштөрдү калыптандырып, андай эмес, мен мындаймын, мен жиним келгенде ушундаймын деген баягы көрүнүштөрдүн баарын калыптандырып алганбыз да бизчи. Менин адатым ушундай, менин кыялым ушундай деп калыптандырып алганбыз да. Бирок ошол калыптандырып алганда бизде ошондой болгон окуялар, ситуациялар кайра кайталана берет экен да, жашоодо кайталана берет экен да. Менин бир тууган эжем өзүнүн жашоосунда, семейный жашоосунда бир жолу отуруп алып аябай ыйлады да. Эмнеге ыйлайсың? Эмне болду деп ошентсем, сен аябай мындай күчтүү элең го, мындай көтөрөмдүү элең го, сени такыр көп мындай характериң аябай мындай оор болгон эмне? Баарын эле жини келип кыйкырып, ушуп кетип, бат эле эметип кете берчү да. Анан мен эмнеге ушундайсың, анан эмнеге ыйлап атасың десем, эмнеге эле мага ушундай жашоону берип койгон деп эле өзүн күнөөлөп ыйлап атат да. Көрсө
эгерде өзүндөгү болуп аткан эмени, ичиндеги ички дүйнөсүндө болуп аткан проблемаларды өзү чече албаса, аны эч качан бирөө чечип бербейт да. Өзү эч качан башка бирөөгө барып айткан күндө дагы ал нерсени эч ким чече албайт. Анткени адамдын өзүнүн жүрөгүндөгү, өзүнүн мээсиндеги болуп аткан окуялар только адам өзү гана чечет да. Эч качан бирөө жардам бере албайт. Качан өзү позитивдүү болуп, ички дүйнөсүндө баягы жакшы нерселерди көрө билип, аны курчап турган нерселерди байкай билип, жакшы сүйүнүчтөрдү, кубанычтарды, ошолордун баарын тең эстеп билип аткан адам болсо, анда ошол окуялар да жакшы жака өзгөрөт экен да. Жакшы жака өзгөрөт экен. Эмне үчүн жана мен айтып атам, кубанып атканда, сүйүнүп атканда анча-мынча башка бирөө кагып жиберсе деле, бир нерсени туура эмес берип коебей барчы десе деле, койчу деп коюп сүйүнгөн бойдон жүрө берет да адам. Көрдүңүздөрбү? Андай нерселер байкалбайт, көрүнбөйт. Адамдын өзүндө да бүт баардык нерсе адамдын өзүндө экен да. Бизди курчап турган дүйнөдө болуп аткан окуялардын баардыгы тең биздин ички дүйнөбүздү көрсөтөт экен. Бизди курчап турган окуялар. Кандай окуя болуп кетсе дагы, ошону өзүңүздөн изилдеп көрүш керекпиз да. Өзүбүздө эмне болуп атканын байкашыбыз керек. Ошону бизди курчап турган дүйнө чагылдырып көрсөтүп турат да. Ошол нерселердин баардыгын тең биринчи өзүбүздөн издешибиз керек да. Өзүбүздө болуп аткан үчүн гана башкалар аркылуу көрүнүп турат да. Биз негизи адамдар аябай түрлүү болот эмеспи? Аябай түрлүү болот адамдар. Мисалы, кээ бир адамдар бирөөнү мындай басынтканды, бирөөлөргө мисалы кыйын болгонду жакшы көргөн адамдар болот да. Анткени ал адамдарды да жашоосунда башкалар ошентип басынткан да. Мисалы, биз мугалим болуп иштеп калгам мен. Мугалим болуп иштеп жүргөндө бир кээ балдар бар эле да. Ушундай мындай жинин келет. Муну кылып кой, аны кылып кой десең качып кетет, же кылбай коет. Эмнеге кылбай койду деп эле жинин келет да. Көрсө ал баланын үйүндө деле ошондой тарбияда болгон да. Эмнеге бул жакшы, бул жаман бала деп ичиңен ойлойсуң да. Эмнеге ушундай болуп калган деп ойлойсуң. Көрсө ошол чөйрөдө көп окуялар өзүнүн жашоосунда ошол баланын үй бүлөсүндө өткөн да. Мына ошонун баардыгын тең ошол мектепке келген жерде ошол нерселерди көрсөтөт. Мисалы, үйүндө чоңураак байкеси чоңдук кылган болушу мүмкүн да. Үй бүлөдө байкеси чоңдук кылган эмне? Сен кыласың, бас сен кичинекейсиң, сен эмнени кыл десем ошону кыласың деп көндүрүп койсо, көндүрүп же болбосо ошолорду айта берип, ошол бала ошол жашоого көнүп калган болсо, башка мектепке барса деле, башка өзүнүн эмерээк, слабыйраак баланы табат дагы, ошол балага ошол чоңдукту көрсөтөт экен да. Ага көрсөтүп аткан характерлердин баары тең ошол баланын өзүнүн ичинде, мындай жашоосунда болуп аткан үчүн үйүндө ошол мектепте ошону көрсөтөт да. Ошол сыяктуу эле ар бир адамда, бизде ушундай нерселер болуп турат экен да. Биздин жашообузда тилекке каршы ар түрдүү адамдар бар да. Мисалы, бирөөсү паразиттер деп коебуз. Мисалы, башка бирөөнү эле жей берет да. Адамдын жумшагын адам жейт деп коет го. Башка бирөөнү жумшап, кыйнап, мисалы, чоң болуп эле, балким диктатор болуп көнүп калган, директор болуп, мисалы, мектептин директору же балким бир вузда, бир факультеттин директору болуп иштеп калган болсо, ошол башка бирөөлөрдү башкарып ушинтип көнүп калган адам баардык жерде эле ошол кылган эмесин көрсөтө берет да. Көнүп калган адаттарын көрсөтө берет да. Ушул башка адамдардын энергиясын алат. Бирок аны өзү сезбейт да. Өзү сезбейт. Эгерде башка бирөө аны башкарып койсо, же болбосо бир нерсени туура эмес кылып койсо, мынтпайсыңбы деп айтып койсо, ал сразу беттен алып, мен өзүнүн директор болуп иштеген өзүнүн мамилесин көрсөтөт да.
биздин жашообуздагы ошол көрүнүп аткан ал адамга мисалы башка бирөөнүн башкарганы жакпай калат да, жини келип өзү башкара баштайт. Көрдүңүздөрбү? Ошо башка бирөөдөн ошо өзүндө болгон мүнөздү көрөт экен да. Биз мына ошол ар бир адамдын ички дүйнөсүндө болуп аткан окуя бул биздин мээбизде сакталып калган нейрондордон болуп атат да. Ошондуктан кээ бир ушул адамдардын бир түрлөрү ошо паразит болуп калган, а экинчи түрү мисалы айла жоктон ооруп калып, ушинтип оорунун азабын тартып жүргөн адамдарда дагы мындай ушундай наалыган бир моменттер болот. Наалып, бирөөгө аябай мындай жашоосуна наалып ушинте берет. Анткени дайыма бир жерде оорунун азабын тартып жүрө берип, ошо бирөөлөргө ошо өзүнүн проблемаларын айта берип көнүп калганда, ал башкалардын проблемасын эч качан укпайт да. Анткени бул айла жоктон ошондой абалга туш келип калган да. Бул адамдарда эмне үчүн оору мага эле келе берет, эмнеге ушул өмүр бою эле кыйналып жүрөм го, башкалар ден соолугу чың эле жүрөт го дегенин баары тең өзүнүн ичиндеги дүйнөсүндө ошо кечке наалган сайын ал оору күчөйө берет да. Ошондуктан ар бир адам өзүнүн ички клеткалары менен, мээде клеткалары менен өзүнүн жашоосунда болуп аткан окуялар эмне үчүн экендигин баарын тең адам ички дүйнөсү менен изилдеп чыгыш керек да. Кээ бир адамдар мындай да, бирөөгө жүктөп коет да, башка адамдарга жүгүн жүктөп коет дагы, өзү ошол өзүнө ошол жоопкерчиликти ала албаган адамдар бар да. Өзүнө жоопкерчиликти ала албай эле бирөөгө шылтоолой берет да. Бирөөнү эле мындай менин ордума сен кылып койчу, сен бүтүрүп койчу, сен кыйсың, сен эмете аласың деп эле кача берет да. Өзүнүн мен андайга жокмун, мен аны кыла албайм, мен муну кыла албайм деп эле шылтоонун баарын башка бирөөгө жүктөп эле жоопкерчиликти өзүнүн мойнуна алгандан кача берет да. Ошондой адам болбошубуз керек да. Биз ошонун баарын тең өзүбүз кандай адам экенибизди анализдеп чыгышыбыз керек. Эгерде сизге башка бирөөнүн бир жаман характери көрүнүп калса, сиз ошону өзүңүздөн байкап көрүңүз. Менде ошондой барбы? Ушундай окуя болгон, значит. Же болбосо менде ошондой көнүмүш адат бар, демек башкалардан көрүп атам ошону. Деп өзүбүздү изилдейбиз да. Ушул өзүбүздүн үстүбүздөн иштөөнүн баардыгы тең бул адамдын жакшы жагын ачып бере алат да. Эч качан башка бизди курчап турган адамдарга нааразы болбоңуз. Эгерде сиз башка адамдарга нааразы болуп аткан болсоңуз, демек сиздин өзүңүздө ошондой нааразычылыктар толтура да. Сиз башка адамдарды күнөөлөбөңүз, анткени сиздин ичиңизде ошондой күнөөлүү сезимдер толтура да. Эгерде сиз кырс болуп, бирөөнү кагып, мындай ачууңуз бат келип, ушинтип аткан болсо, сизге ошол мээрим жетишпей атканбы? Демек сиз өзүңүзгө ошондой мээримди бериңиз да. Жетишпеген мээримге толуктаңыз. Мен бир ошол керектүү өзүңүздө болуп аткан сезимдердин баарын тең жеңүүнүн бир техникаларын айтып берейин да. Жеңүүнүн техникалары. Негизи адам көбүнчө өзүнүн жашоосу менен жашабайт экен да, башка бирөөнүн жашоосу менен жашайт да. Мисалы, сиз көбүнчө кимдин жашоосу менен жашайсыз? Мисалы, бизде кечөөнү эле Айпел Максатбековна айтып кетпедиби? Ушундай сонун нерселерди айтып кетти. Бизди курчап турган социалдык чөйрө бар, Ар бирибизди бала бакырабыз, жолдошубуз, үй бүлөбүз, ата-энебиз мисалы, ошол бизди курчап турган социалдык чөйрөдөн биз жанагы кабат катмарлардын баарын ороп койгондой, ошол социалдык чөйрөдөн биз баардыгын алып кабатталып калат экенбиз да. Өзүбүздү байкабай калып атабыз, Эми ошол өзөктү байкабай калганыбызды байкасаңыздар эмнеден билесиздер? Сиз өзүңүздүн ким экениңизди сезбей калганыңызда, Өзүңүздүн ким экениңизди сезбей калганыңызда. Көчөгөн Айпел Максатбековна ушундай аябай сонун айтып берди. Кээ бир адамдар өзүнүн денесин жактырбайт да. Бул Алла Таалам берген. Денебиз жакшынакай денени берген. Колубуз иштейт, буттарыбыз иштейт, баардык мүчөбүз иштейт да.
бирок ошону байкабайбыз да, ошого ыраазы болбойбуз да, көпчүлүгүбүз нааразыбыз. Бутум кыйшык, көзүм кичинекей же көзүм чоң, эмнеге бетим бар эле көз же мурдум кыйшык же эмнеге кулагым чоң деп ушинте беришет да. Менин кулагым чоң эле, кулагым бар, жакшынакай. Бирок мен өзүмө жагат да ушул кулагым. Мына ушул сыяктуу ар бир мүчөбүздү өзүбүз сезишибиз керек да. Биринчи эле мындай көзүңүздөрдү жууп, ушул мүчөңүздөрдү сезиңиздер да, ар бириңиздердин. Бутуңуздарды, колуңуздарды кыймылдатыңыздар. Карачы, канча адам колу жок, канча адамдын буту жок. Мен бутум болсо кандай жашоодо жашайт элем деп мындай кыялданып ошо бутум болсо дегендер канча адамдар бар да. Сиз ошону сезбейсиз да. Ошондуктан бутуңуз кандай жаралган болсо ошого ыраазы болуш керек да. Өзүңүздү дайыма мындай изобилие абалына келтирип турушуңуз керек да. Бул экинчи практика. Кандай сонун жашоодо жашап атканыңыз, үстүңүздө үйүңүз барбы? Ошого ыраазы болуңуз. Бутуңузда кийген ботинкаңыз барбы, туфлиңиз барбы, сапожкаңыз барбы? Ошого ыраазы болуңуз да. Сапожкасы жок жүргөндөрдү көрүп атасыз. Көчөдө мына Кудай сурап жүргөн адамдарды көрүп атасыз. Ошого салыштырып өзүңүздү аябай көтөрүңүз да. Мен эч кимге керегим жок деген адамдар бар да. Эмнеге керегиңиз жок? Бул жашоого эмнеге келдиңиз эле? Ошо экенин эстеңиз. Бул жашоого сизге бактылуулук, сонун жашоо берген, Кудайга шүгүр ушул жашоону берип койгон ата-энеңизге ыраазычылык. Негизи сизди курчап турган нерселерге сиз каршы боло бересиз да. Бирок бул сизди курчап турган аалам сизге каршы эмес. Сиз ошол ааламга каршы болуп аткан үчүн ошондой болот да. Жашооңуздун азыркы моментин сезиш керек да, азыркы учурду сезиш керек. Көбүнчө сиздин өзүңүздүн ички дүйнөңүз ошо жашооңузга каршы да. Ошондо гана сиз эме кылып атасыз, нааразы болуп атасыз да. Сиз ички дүйнөңүздү изобилияга келтиргенде сиз жакшы жашоону көрөсүз да. Азыр бүт бардыгы бар, бардык нерсе бар. Болгону гана алыш керек да ошону. Мисалы, орду эмеде турсаңыз, сезип байкашыңыз керек да. Мисалы, могу лимонду караңыз. Лимонду көргөндө эмнени байкадыңыз? Ушул лимондун кычкылын билесиз, кычкыл. Муну эгерде согун чыгарсаңыз, ушундай кычкыл сок, ачуу сок чыгат экен билесиз да. Ушуну сезип, ушул кандай ачуу экенин көргөндө эле сезип аткандай, сиз ар бир денеңиздин мүчөсүн сезишиңиз керек да. Жашоонун кызыгын сезиш керек. Жашоо кызыктуу экендигин байкаш керек да. Сиз башка нерселерди көрбөстөн өзүңүздөгү толуп турган ушундай сонун мындай жашоонун жакшы жактарын сезиңиз. Кээ бир адамдар өзүн аябай минте беришет да. Мени такыр ушул кичинекей кезимден ата-энем мактаган эмес, мени жакшы көргөн эмес деп. Менин улуу балам минтип айтчу эле да. Сен чоңсуң, сен бул бөөктөрүңдү карап тур, макулбу деп коюп, мен 2 саатка, 1 саатка бир жака жумуш менен да, жумуш менен өзүм бир занят болуп, эметип алаксып калчумун да. Сен чоңсуң, сен карашың керек, сен булар кичинекей азыр. Тияка салбасын, муну бияка коюп койбосун, тигини колун кармап ийбесин деп аябай айтып алып кетчү элем да. Ошону кийин чоңойгондо мага айтат да. Мама, сиз мен кичинекей кезимде көп ойногон эмесмин. Сиз ушунчусуз. Сен чоңсуң, сен карап тур. Сен антпе, сен минтпе деп мага көп айткансыз, көрдүңүздөр. Мен ага көп нерсени мындай запрещать эткем да. Мына ошо социалдык чөйрөдөн, үйдөн да, мисалы, ошон үчүн ошондой. Бирок биринчи баланы любой кайсы жерде жашасаңыз дагы, мына канча балалуу болсоңуз дагы, любой бир эле балаңыз болсо дагы, 5 балаңыз болсо дагы, эң биринчи балаңызды ушунчалык мээрим берип чоңойтосуз да. Ар бир кылганынан бери, мисалы, кийин жылуу кийинтип не болуп калат. Анан опыт алгандан кийин кийинки балдарда анчалык деңгээлде мындай көп внимание болбой калат да. Мисалы, менин оюмчу ушундай да.
ошону байкасаңыз биринчи балага болгон мээримди бересиз, ушундай чоңойтосуз. Анан эскирип калганда анан жанагындай социалдык чөйрөгө түшөт, ал балага үйрөтүп баштайбыз да биз. Бүт баарын тең коробкага салабыз. Аны кылба, муну кылба, муну кара, тигине минт деп эле үйрөтө беребиз да. Мына ошол сыяктуу эле биз эмне кылат экенбиз? Өзүбүздү дайыма сактаганга даяр боло берет экенбиз да. Баарынан өз сактаганга даяр болуп, ушул нааразы болуп эле бир нерсеге алымсынбай эле ушинте берет экенбиз да. А көрсө бул жашоо ар бир адамдын өзү үчүн берилген экен да. Өзү үчүн. Ошол убактагы жашоону жашап кетишибиз керек да. Биз азыр бүгүнкү күндө кандай жашоо Алла Таалам берип атат бизге, ошол жашоону жашап кетишибиз керек да. Биз башкалардын жаман жактарын көргөндү коюп, өзүбүздүн ички дүйнөбүздө жакшы жашоону орнотушубуз керек да. Ички дүйнөбүздү жакшы жашоого багыт беришибиз керек. Ато биз көпчүлүгүбүз ушинте беребиз да, мени мактабай койду, мени эркелетпей койду, жана менин балам айткан сыяктуу мени кичинекей кезимде ушинткен, мени ушуп койду, мен такыр ушундай жакшы сөздөрдү уккан эмесмин деген сыяктуу нерселердин баарын тең жок кылышыбыз керек да. Биз эмне кылабыз? Эгерде сизге мээрим жетпей аткан болсо, өзүңүзгө мээрим бериңиз да. Кандай сонун адамсың. Мисалы Рыскүл, аябай сонун адамсың. Мен сени аябай жакшы көрөм. Ошентип айтсаңыз да жүрөгүңүздөр жүйүйт да. Мен жана таанышым, мен эч качан мындай ыйлабайм дегенде аябай таң калгам да, бирок ошентсе дагы ушундай жестокий кинолорду көрө берип жүрөгүн катытып салган да. Же болбосо жанагындай мээдеги нейрондордун баарын тең баягы жестокость деп коет го, злость. Ушундай нерселердин баарына толтуруп алган үчүн ал эч качан мындай мээрим чыкпайт да. Андай адамдардан мээрим чыкпайт. Сиз ошондой катып калбаңыз да. Ошол жибитиш керек да, адам. Жибитиш керек. Эгерде бирөөгө таарынып жүрө берсеңиз, ошол бойдон адамдын жүрөгү катып калат дейт да. Таарынып, жини келип, кыжырданып жүрө берсе, ошол адамдын жүрөгүндө ошондой нерселер катып калат деген сыяктуу. Мээдеги нейрондор ошого толуп калат да. Ар бир нейрондо ошол клеткаларга толуп калган үчүн адам жибибейт да. А эгерде сиз ошол сиз өзүңүзгө мээрим берсеңиз, жылуулук берсеңиз, өзүңүздү эркелетсеңиз, өзүңүздү башка жакшы чөйрөгө алып чыгып көңүлүңүздү ачсаңыз, буга эч ким башка чөйрө влиять этпейт. Буга сиз гана влиять этесиз өзүңүздү да. Анан көп адамдарда эгосу аябай чоң да. Бир аял мындай казы болуп калыптыр да. Казы болуп калгандан кийин тиги дүйнөгө баратканда Алла Таалам айткан экен да. Эмне кандай чөйрөдө жашадың деп суракка барганда, аркы дүйнөгө барып сурак суралып атканда айткан экен да. Мен баарына таандым, мага бүт баардыгы жамандык кылган. Мен баарын жаман көрөм. Мен бул жашоодо эч кандай жакшы нерсени көргөн жокмун, баардыгына таандым деп ушинтет да. Анан кийин эми кандай ойдосуң дейт. Мына баары бир ал дүйнөдөн кеттиң, бул чыныгы дүйнөгө келдиң. Эми өзүң кандай деп ойлоп атасың? Кечире аласың ушул адамдарды дейт. Жок, кечиргим келбейт, мен андайларды кечирбейм дейт да. Анан эгер кечирбей койсоң анда эмне болот дейт да. Кечирбей койсоң, мен ошол бойдон жиним келип, кыжырданып, ошолорду эстеп, кайра ушинтип жүрө берем дейт да. А эгер кечирип койсоң эмне болот дейт да. Кечирип койсоң эмне болот десе, бир аз ойлонуп тургандан кийин айтат экен да. Эгер кечирип койсом, мен анда менин эмемде эч кандай мындай боштук болот деп айтат экен да. Жүрөгүмдө эч кандай тааныч болбосо, мен анда боштукту байкайм дейт да. Анан көрдүңүзбү дейт. Кечирип койгонуңуз жакшыбы же кыжырданып эле жүрө бергениңиз жакшыбы дейт да. Андесе чынында ойлонуп туруп, мен кечиришим керек экен дейт да. Ошентип кечиргенде адамдын жүрөгүндө боштук пайда болгондо адам эч нерсе жаман нерсени ойлобойт экен да.
Ошондуктан биздин жашообузда айтышат да, кечиримдүүлүк депчи, кечириш керек, ар бир нерсени кечириш керек деп. А биз болсо чөйрөгө карап эле, жинибизге эле башка нерселерге эле жинибизди кайнатып эле жинденебиз. Мунун баары өзүбүздүн ичибизде да. Өзүбүздүн ичибизде. Ошол ээгобузду түшүрө албайбыз да. А кечирсек эмне болот эле? Биз унижение мындай, мен ошонун алдында басынып калам деп ойлошот да кээ бир адамдар. Жок, эч качан бирөөнүн алдында басынбайсыз. Наоборот, сиз жаман нерселерден арыласыз да. Кечиримдүүлүк менен ыраазы болуп, сүйүнүч, кубанычты толтуруп алсаңыз, сиз только ошону гана чачыратасыз да. Сизди курчап турган дүйнөгө ошону гана чачыратасыз. Балаңыз үйлөнүп калды мисалы. Ушундай сүйүнөсүз, ушундай кубанасыз. Өзүбүз балалуу болдук мисалы. Ага да сүйүнөсүз, кубанасыз. Тегерегибизге эмнени чачыратабыз? Биз кубанычты чачыратабыз. Кубанычты чачыратып, сиздин өңүңүз нурданып турат да. Мен жанагы таанышымды эмне үчүн айттым? Анын бетинен мындай заар чачырап турат да. А сиздин өңүңүздөн күлүп турсаңыз, жылмайып турсаңыз, сиздин өңүңүздөн эмне чачырайт? Жылуулук чачырайт. Кубаныч чачырайт. Ошондой бир сезимдер чачырайт да. Көп адамдар ошону сезбей өтөт экен да. Сезбей өтөт экен. Ээгосу аябай бийик болгондуктан да. Эгерде сизде бирөө басмырланса, жаман көрсөтсө, сиз демек сизде ошол нерселер бар болгон үчүн ошолорду байкадыңыз да. Мына ошолордон айрылышыңыз керек. Сиз бүгүнкү жашоо менен көпчүлүк адамдардын наразычылыгы мурдагы жашоону эле эстей бергени да. Аябай көп угамда мен мурда бир убактарда, бир жылдар биздин жашыбыздагылардын баардыгы тең байкасаңыздар болот. Ушу 50-60-тардын ортосундагылар, 60-тан өйдө жаштагылар байкасаңыздар көпчүлүгү баягы Советтер Союзу тарап кеткендеги жашоого аябай нааразы боло берет да. Бир моментте 20 миңден 200 миңге чейин суудалар берилген да. Сууда деген эмне эле акчалар, кредит. Ошол кредитти көпчүлүгү алып калышкан, көпчүлүгү алган эмес да. Мисалы бизге 20 миң сууда берилген жумушуна, жолдошумдун жумушунан 20 миң сууда берсе, 20 миңге ушундай сонун кылып особняк үйдү салып алса болот болчу да. 20 миң рубль бергенде биз 3 миң эле рубльин алып, калган 17 миңди албай койгонбуз да, берип койгонбуз, кайра өткөрүп салганбыз да. Анткени биз ошол акчаны 50 жашка чейин төлөмөкпүз да, кредит боюнча 50 жашка чейин. Анан 2 жылдан кийин, ошол сууда берилгенден 2 жылдан кийин Союз тарап кеткен дагы баягы сууда берилген суудалар 3 миң сомубуз биздики 50 эле сом болуп калган да. Биз ошол сууданы 50 сом кылып эле төлөп койгонбуз. А эгерде биз ошонун 20 миңди полный алган болгондо, мисалы, биз кандайдыр бир 1000 сомго чейинки акчаны төлөп, 200 миң алгандар 1000 сом гана акчаны төлөшкөн да ошондо. Союз тарагандан кийин сомго өткөндөн ушундай. Аны ошону көп айтат да. Мен 200 миң сом берсе, мен албай калып, көп нерсени кылбай калгам. Ошондо канча нерсе бүтмөк экен. А 200 миңге эмне деген гана нерселер келмек да. 10 үй, 20 үй келмек, мисалы. Мындайча айтканда да. Ошого өкүнгөндөр аябай көп да. Дайсыкпыр унутпай жүргөндөр. Бирок ал ким билет эле? Балким ал инфляция болбойт болчу. Балким инфляция болуп кетти, конечно, буга деле эмес. Бирок инфляция болбой калса эмне болот эле? Ошончо жыл төлөмөкчүмбү? Бирок ошону өкүнө бергендер бар да. Ошолорду көп угам мен, аябайчы. Бул адам өзүнүн жашоосунун өтүп кеткен жашоосун кээй бергендики да. Биз ошо көп адамдар ушинтип кээй берет да. Менин жашоом ушундай болгон, мен ошону карап калсам мындай болмок, анан менин жашоом тигиндей болмок депчи колдонгон адам колдонот да. Анын бардыгы да кимден? Ал адамдын өзүнүн да. Ишенбөөчүлүк, түшүнбөөчүлүк деген сыяктуу ошонун баары адамдын өзүндө болгон үчүн ошол нерселерге нааразы боло берет да. Ошентип жашай берет экен да. Биз азыркы момент, фокусту биз азыркы жашообузга коюшубуз керек да. Көбүбүз ошол азыркы жашообузду ойлобой эле келечектеги боло электеги жашоого
кийип кепчип же болбосо өтүп кеткендерге баягы нааразы болуп ушинтип эле жашай берет экенбиз да. Биз ошон үчүн ар бир мүнөттөгү, ар бир бизди курчап турган нерсенин баарын сезишибиз керек. Мисалы, даже эртең менен турганда, азыр мына жаан жаап атат. Жаандын дыбыраган, себелеген суунун үнүн да тыңшысы болот да. Бул жерден да жакшы сезимдерди алса болот. Жаан жаап атканда асманды карасаңыздар, кээ бирлер айтат да, жаан мага жакпайт, ушунчалык настроением бузулат ушу жаандан. Балчыктын баарын тебелеп деп ушинтет да. Жаанды мындай жаап аткан мен ушундай бир жакшы сезимдер болот. Муну тамчылап бирден бетиңе мынтип тийип, чачыңа тийип. Жада калса мен мектепте окуп жүргөндө ушул жаандар жаап атканда чачыңарды байкасаңыздар, могу тип-тик туруп калат чачтарчы. Ошол чачтарды карап алып, ошол чачтарды көргүм келчү да. Мага ошол аябай кызык болчу. Көрдүңүзбү, жаан жаап атса да жакшы нерсени көрсө болот да. Кээ бир адамдар күн тийип, ысып, катуу тийгенде ошого нааразы боло беребиз да. Күн аябай катуу тийип атат, мен ысып атам, башым ооруп кетти, күндөн жүдөп кеттим дейбиз да. Мунун да жакшы жагы бар да. Күн тийгенде дагы адам мындай көңүлүң ачык болот да. Күн чайыттай ачык болуп турганда асман чайыттай ачык болот. Адамдын настроениясы ушундай сон болот. Ноябрь айын байкадыңыздар, башынан баштап ушунчалык күн ачык болду да. Булардын баары тең жылуулук сезимдер, бул адамга аябай сонун эме берет да, мээрим берет. Мен ушунчалык кубандым ушул жашоого мага берилген ушул күндүн нуруна. Ыраазы болдум да, ушунчалык ыраазы болдум. Бул адам ушул күндүн нурунан да энергия алат да. Энергия алат. Эми кандайдыр бир адамдардын ошол көп нерсени байкабай көрбөгөнүндө болуп атат да. Бүт баардык нерсе ушул учурдун жашоосу менен жашабаганда да. Канча адам ушул башынан өтүп кеткен эле бир качанкы нерселерди эле ойлой берип, кий берип, анан жашоосун билинбей өткөрүп кеткен. Кечүүн Айпер Максатбековнун айтсаганда эле мен 80 канча жаш жашаган деди, ошол жашоонун 15 эле жылын жакшы жашаган экен да. Сиздер да ошентип өткөрүп салбаңыздар. Канча 40 жылды, 50 жылды жөн эле өткөрүп салбастан, азыр бүгүнкү күндөн баштап өзүңүздүн жашооңузду жакшы жакка нукка алып, жакшы нерселерди көрүп, изобилияны жүрөккө толтуруп, ушинтип жашоого багыт алыңыздар да. Эң биринчи эле өзүңүздү сезиңиз, өзүңүздүн кандай адам экениңизди сезиңиз. Сиз сөзсүз түрдө жакшы адамсыз. Сиздин ички дүйнөңүздө сонун нерселер бар, көрүнбөгөн. Ошолорду байкаңыз, сезиңиз да. Бул сизге практикада сезип, ушул денеңиздин бар экенин, ушул жашооңузду болуп атканына сүйүнүп, ыраазы болуңуз да. Анан акыл эсти тынчтандырыш керек да. Любой нерсе менен паркка барып, бактын чымчыктардын сайраганы, көчөгө чыгып, айланада эмне шум болуп атат, ошолорду байкап, тыңшап, ошолор менен жан эркитиңиз да. Ушунун баардыгы тең сиз үчүн практикада. Кандайдыр бир нерсеге алаксыш керек да. Эгерде жиниңиз келип атса, башка нерсеге алаксыңыз. Алаксыңыз да ошону жок кылыңыз. Эшикке чыкканда любой нерсени байкаңыз. Даже сууну деле, эгерде сиз ушунчалык благоустроенный квартирада жашаган болсоңуз, сууну деле алып туруп мондай шоргулотуп куйсаңыз, ошол шоргулоп куюп аткан суунун деле агымын байкасаңыз болот. Ракайнаны ачсаңыз деле, ракайнадан агып аткан суунун шаркыраганы да, бул да өзүнчө бир сезимдер да. Ошонун баарын сезип жашоо бул чыныгы жашоо да. Анан туура дем алганды, паузаны, ар бир кылып аткан, физкультура кылып атканыңызда ошонун баарын сезиңиз да. Каалаган максатка жетиш үчүн сиз сөзсүз түрдө максат коюшуңуз керек да. Жашооңузда бир максатты коюп алсаңыз, ошол максатка умтулуш үчүн сиздин ар бир мүнөттөгү кылган ишиңиз баалуу да. Ар бир мүнөттөгү баалуу. Өзүңүздү кандай жаралсаңыз, ошондой жакшы көрүңүз. Көзүңүздү, бетиңизди, денеңизди, бутуңузду, колуңузду баардыгын тең кандай адам жаралган болсоңуз, ошол баардык нерсеге ыраазы болуп, ошонун баардыгын сезип жашаңыз да. Бул жашоодо эмнени каалайсыз, кандай аракеттерди кыласыз,
планыңызды түзүп алып туруп ошонун үстүндө иштей бериңиз да. Чындыгы максатыңызды план түзүп алыңыз. Эмне максат алдыңызга койдуңуз эле. Ушул компанияга азыр иштеп атам. Мен мугалим болуп иштеп жүрчү элем, бирок ушул эме жумушумду алмаштыргандан кийин максатыма жеткенди үйрөндүм да мен. Көп адамдарды угам, максаты жок жашоодо. Бул балам чоңойсо экен, чоңойгондон кийин ал балам жакшы үйлөнсө экен, анан балалуу болсо экен, баласы жакшы болсо экен, ушул баласын чоңойтушуп жардам берсем, артынан түртүп койсом экен. Ошентип атып 80-70ке чыкканда наалый баштайсыз да. Мен эмнени гана көрбөдүм деп. Канча жашыл өмүрүм ушинтип кетип калды депчи, өкүнүп баштайсыз да. Ошол өкүнбөш үчүн, ошол мүнөттөрүбүздү жакшы жашоону жашаш үчүн ошо аракет кылышыбыз керек да. Чындыгы максаттардын планын түзүп алсаңыз, мына ошон үчүн ошого аракет кыла бересиз да. Күндүк аракет кыла бересиз. Көп адамдарга өткөн жашоосу тоскоолдук кылганы менен азыр бүгүнкү күндөн баштап өзүнүн жашоосун оңдогонго аракет кылса, анда аябай жашоо түп тамырынан бери өзгөрөт деп ойлойм да. Алла таалам деле бир адамдын түшүнө кирет да. Түшүндө уктап атса эле, уктап атат, анан түшүндө магазинге барат экен да. Магазинге барса эле, магазиндин ичинде толтура нерселер турат, анан прилавкада болсо сатуучу Алла таалам туруптур да. Анан ой, тиги киши баягы түшүндө сүйүнүп кетет да, Алла таалам мен сурай турган, мен ала турган нерсенин баардыгы ушул жерде бар болуш керек деп. Алла тааладан сурайт экен да, мага берериңди унутпай, баардыгын бер, мага муну бер, тигини бер деп эле. Анан макул деп анан баарын берет экен да. Эмнени каалап сатып алса ошонун баарынан ойгонуп кетсе түшү да. Түшү экен. Анан бул менин түшүм эле турбайбы дейт, анан кайра баарын ойлоп чыгат, эмне керек экен. Ошонун баарын тизмелеп чыгат да, жазып чыгат экен да. Жазгандан кийин анан ушулардын баары керек болсо, муну ким аткарат? Муну мен өзүм аткарам. Ошондо демек мага ушулар керек экен, мен ушуга аракет кылышым керек экен деген деп ошондон баштап жашоосун жакшыныкка бурат да. Ага чейин аябай кыйналып жашоодо жашайт экен да. Ошол түшүнө Алла таалам кирип баарга каалаган нерсесин бергенден кийин анан мага баардык нерсе келет экен деп анан ишенип баштаган да. Ошон үчүн ар бир адам өзүнүн койгон максатына аракет кылышы керек да. Максаттуу адам бул реалдуу дүйнөдө жашайт да. Бирок ар бир кылган нерсеңизге сиз эмне кыласыз? Сөзсүз түрдө аракет кыласыз. Эгерде сиздин жашооңузда ушундай бир кыйынчылыктар болуп аткан болсо, буга эч качан башка бирөө келип оңдоп бере албайт. Ал жашоону сиз гана оңдойсуз. Ал жашоону оңдогонго сиздин гана күчүңүз жетет. Эч качан башка бирөө келип сиздин жашооңузду оңдоп бербейт да. Кандай жашоого фокус койсок, биз ошону алабыз. Ошону гана алабыз. Эгерде сизден алган ушундай кыйынчылык жашоо болуп аткан болсо, сиз ошого фокус койгонсуз да. Негизи чыныгы мындай кызык жашоонун кызыгы керек да сизге, эгерде чын эле. Анан кийин сиздин фокусуңуз каяка багыт коюп атасыз, внимание, көңүлүңүздү кайсы жака коюп атасыз, мээңизди кайсыл жака коюп атасыз, ошого аракет кыласыз да. Жана мен айткан лимонду көргөндө кандай нерсени байкап атасыз, ошол сыяктуу жашоонун баардык нерсесинде жакшы нерсени көрүш керек. Жакшы нерсени өзүңүзгө чагылдырыңыз да. Ошондуктан баардыгыңыздарга ден соолук каалайм, ийгилик каалайм. Эгерде сиз жакшы жашоодо жашагыңыз келсе, жакшы нерселерге аракет кылыңыз да. Ички дүйнөңүздү, мээңиздеги нейрондорду оңдоңуз. Ийгиликтин, ден соолуктун, бактылуулуктун ар бир жакшы нерселерин көрүңүз да. Баарыңыздарга чоң ыраазычылык билдирем. Ден соолукта болуңуздар, ийгиликтердин үстүндө жүрүңүздөр. Баарыңыздарга бактылуу күндү, кубанычтуу күндү, ийгиликтүү күндү каалайм. Саламатта калыңыз.